Анан Азамат менен байланыштым. Азамат, ушундай элдерге кайрымдуулук фонд ачып, ушундай кылып атыпсыз, укам, бизге дагы келип жардам бер деп байланышып отуруп неме кылып. Анан Азамат Байматов беш алты ошо немеге, Индияга барып келген адамдардын номурун берди. Эже, ушундай ушулар менен байланышың, ушулардан неме алың, интервью алың деди. Анан мен ол номурларга чалып, интервью алдым. Жакшы, эже, апарыңыз, жакшы болду, баардыгы жылыш болду мынакей деп. Телефондон олор дагы тынбай звонок кылып турушат: эже, эмне кылдыңыз, сүйлөштүңүзбү Байматов менен деп. Анан Азаматты немеден, Бишкектен чакыртып, ошо операция болуп барып келгендер, ошолордон кабар алганы келген экен. Ошолордон кабар алып келген. Биз да барып, ошол жерден сүйлөшүп, Азаматтан барып жардам сурадым. Азамат укам, ушундай кыл, биз да видеосъемка кыл.